İnternet jelesindeki saytlardan alınan akırkı malumatlar menen saytka sayakat körsötüüsü nazarıңыздарда. Bugün men anı Nurdoolu Taştanbekulu aytып берем, саламатсыздарбы? Көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'da, Facebook'da жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Кундуз Жолдубаева: Мен сүйлөсөм абийириңер төгүлөт, дагы мени саткын дегендердин бетин ачам. КСДП партиясынын төрагасынын орун басары Кундуз Жолдубаева кимдин ким экени жакын арада коомчулукка ачык айтыла турганын жазып чыкты. Бети жоктуктун дагы чеги болушу керек, калптын казаны кайнабайт, жакында баары ачыкка чыгат. Унчукпай кой деген сайын башка чыгып алышты. Ачуу чындык бардыгына чекит коет, факты менен тастыкталган чындык. Айрым кишилерди көрүп мен уялып кетип жатам. Кичине ар намыс деген болуш керек да. Абакта жаткандар дагы үн катат жакында, бардыгын ачык айтып, кимдин ким экенин коомчулукка ачык айтышат. Эл көзүнө кылган жоруктарга чекит коюш керек. Мен сүйлөсөм абийириңер төгүлөт, дагы мени саткын дегендердин бетин ачам деп жазды Жолдубаева. Эске салсак, акыркы 1,5 жылдан бери КСДП-нын айланасында ар кандай чыр бүтө элек. Андан сырткары партия ичиндеги ынтымак дагы кетип, анын мүчөлөрү эки айрым жолго түшкөн. Бир катары мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди жактаса, экинчилер Сагынбек Абдрахмановду колдоп жүрүшөт деп жазат Компромисс чекит кейжи сайты. Ички иштер министрлиги мэрдин кеңешчисин текшере баштады. İçki İşler Ministerliği özgöçü aval uçurunda komünaldık kızmatta iştegenderge jana ıhtiyarçılarga joldo jürüügü ötkörmö kagaz alıp bergenge jardamdaşkanı üçün Bişkek merinin koomduk baştalgıçtagı kengeşçisi Gulya Almambetovadan tüşündürmö берүүнү талап кылууда. Бул тууралуу 24 чекит KG агенттигине өзү билдирген. Анын айтымында ага милициядан түшүндүрмө берүү талабы менен билдирүү жөнөтүшкөн. Бул жапайычылык. Мен түндүк электр, батыш РЭС, Бишкек суу канал үчүн уруксат кагаз алганга жардам берген. Мен түшүндүрмө берем, маселе жок. Өткөрмө кагаздар жардамга муктаждарга азык-түлүктөрдү жеткирген ыктыярчыларга, дарыгерлерди жумушка жеткирип жумуштан алып кеткендерге берилген. Бир дагы пропуск туура эмес берилген эмес. Бир өткөрмө кагаз сол жакка кетип, мага доо коюп жатышат деди ал деп жазат факт чекит кейжи сайты. Дастан Жумабеков өкмөткө вирустун экинчи толкунуна даяр туруу керектигин айтты. Жогорку кеңештин спикери Дастан Жумабеков премьер-министр Мухаммед Калый Абылгазиевке коронавирус инфекциясынын экинчи толкунуна даяр туруу керек экенин айтты. Бул тууралуу жогорку кеңештин маалымат кызматы кабарлады. Маалыматка ылайык мындай пикирин спикер Дастан Жумабеков жогорку кеңештин 21 майдагы жыйынында билдирген. Төрага Кыргызстандын саламаттык сактоо жана экономика тармагы кандай кыйынчылыктарга дуушар болгонун эскерткен. Жумабековдун айтымында күз айында COVID-19 инфекциясынын жайылып кетүү коркунучуна каршы туруу үчүн бюджеттен каражат кароо керек. Эскерте кетсек, буга чейин дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун өкүлү дүйнөдө пандемиянын экинчи толкуну болушу ыктымал экенин айткан эле деп жазат Абал чекит кейжи сайты. Биздин бардыгыбызга Атенебиз жардам берет. 21 майдагы жогорку кеңештин жыйынында депутаттар башкы прокурордун 2019 жылга карата мыйзамдуулуктун абалы боюнча отчётун укту. Жыйындын жүрүшүндө депутат Тазабек Икрамов прокуратура кызматкерлеринин айлыгы боюнча суроо салды. Прокуратуранын кызматкерлеринин айлыгы аз, бул маселе коррупцияга жол ачып бербейби деп кызыкты депутат. Башкы прокурор Өткүрбек Жамшетов прокуратура кызматына иштеш кыйын. Негизи оңой жумуш жок. Менин кесиптештерим убагында 300 сом айлык алып иштеп жүргөн. Ошондо да батирде жашашат. Биздин бардыгыбызга Атенебиз жардам берет. Коррупциялык кылмыштарга аралашкандар менен аёосуз күрөшөбүз деп жооп берди Өткүрбек Жамшетов. Эми ооба айлык аз жетишип прокуратура кызматында Тазабек Икрамович иштеш кыйын да. Оңой жумуш жок, билебиз баарын. Ушул жерде иштеген мен мына кесиптештерим ооганда 300 сомдон 200 сомдон айлык алып иштегендер болгон. Ошондо дагы квартирада сымат этип баарыбызга тенебиз жардам берет. Мен ошентип ойлоймун. Баардыгы бүгүнгө чейин атенесине жардам берип, жанында коррупциялык кылмышка аралашкандарга аяусуз күрөшөбүз алар мененчи. Жириновский: Мекенине кеткен Орто Азиялык мигранттарды кайра Орусияга киргизбеш керек. Орусиялык басма сөз булактары белгилүү саясатчы Владимир Жириновскийдин сунушун жазып чыгышты.
Al koronavirus pandemiyasından olan mekenine getken Orto Aziyalık migrantlardın kayra Rusya'ya kaytıp gelüsünü çektöö киргизүүнү сунуш кылган. Коронавирус инфекциясынын айынан көптөгөн эмгек мигранттары Орусияны таштап кетишти. Келечекте алардын Орусияга кайтып келишине чектөө керек. Азыр бизде жумуштар көбөйүшү мүмкүн жана жумуш орундары биринчи кезекте Орусия жарандары үчүн керек, дейт Жириновский. Азыр учурда да көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'та, Facebook'ta жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Sardoba Suusaktagычындагы дамбанын жарылышы боюнча 2 киши камалды. Өзбекстандын башкы прокуратурасы Сырдария облусунун Sardoba Suusaktagычындагы дамбанын жарылышы боюнча козголгон кылмыш ишинин алгачкы жыйынтыктары жөнүндө маалымат берди. Бул окуядан кийин 2 кишиге кылмыш иши козголуп камакка алынган. Өзбекстан президенти Шавкат Мирзиёев 5-чи майда Sardoba Suusaktagычындагы окуянын себепкерлери жазаланарын билдирген. Аталган суу сактагычты курууга мамлекеттик бюджеттен 404,5 миллион АКШ доллары жумшалган. Sardoba суу сактагычындагы дамба 1-чи майда жарылган. Натыйжада анын тегерегинде жашаган 70 миң киши коопсуз жайларга убактылуу көчүрүлгөн. Суу коңшу Казакстандын аймагына да өтүп, Түркистан облусунун бир нече айылын каптаган, деп жазат Борбор Азия жаңылыктар кызматы. Санитардык эрежелерди сактабаган 700'гө жакын мекемеге айып пул салынды. Учурда бир топ тармактын иши жанданып, кадимки тартипке иштей баштады. Бирок алар санитардык талаптарды толугу менен аткарууга тийиш эле. Кырдаал күчөп турганына карабай талаптарды аткарбагандар да арбын болууда. Коронавирус инфекциясынын жайылышын алдын алуу боюнча санитардык ченемдерди сактабагандыгы үчүн 680 мекеменин ээлерине 900 миң сомдон ашык суммага айып салынды. Бул тууралуу республикалык ыкчам штабтан билдиришти. Маалыматка ылайык, коопсуздук чараларын бузгандыгы үчүн 680 объекттин ээлерине жалпы суммасы 977 миң сомго айып салынган. 15 материал баа берүү үчүн укук коргоо органдарына өткөрүлүп берилген. 1-чи майдан 22-чи майга чейинки аралыкта өлкө боюнча жалпы 6891 объект текшерилген, деп жазат Фабула Чекит КЖ сайты. Белоруссия коронавирусту жең албайт экенбиз деп мойнун алды. COVID-19 менен сыркоолонун деңгээли төмөндөгөндөн кийин да Белоруссияда оорууну жугузуу толук бойдон жоголбойт, деп билдирди 22-чи майда республикалык гигиена, эпидемиология жана коомдук саламаттык сактоо борборунун башкы врачынын орун басары Ирина Глинская. Бул туурасында Eurasia Daily маалымат агенттиги маалымдады. Врачтын сөзүнө караганда, Белоруссияда коронавирус менен сыркоолонун төмөндөшү майдын аягы, июндун башына карата күтүлүүдө. Эсиңерге сала кетсек, Белоруссиянын президенти Александр Лукашенко 14 апрелде коронавирус өлкөдө жок экенин, болсо келбей турганын, келсе да эч ким андан өлбөсүнө кепилдик берерин жар салган. Бирок президенттин кепилдигине карабастан ушул учурга карата 9,5 миллион эли бар Белоруссияда коронавирусту жуктургандардын саны 34 миңден ашып, каза тапкандар 190 кишиге жетти, деп жазат Абал Чекит КЖ сайты. Алматы мас айдоочу блокпостту сүзүп, ошол жердеги эки полиция көз жумду. BMW автоунаасын айдаган 28 жаштагы жаран бетон тосмону сүзүп, андан кийин кайгуул кызматынын авто күлүгү менен кагышкан. Казакстандын Алматы шаарында айдоочу блокпостту сүзүп, анын кесепетинен эки полиция кызматкери көз жумду. Бул тууралуу Спутник Казакстан агенттиги жазды. Маалыматка ылайык, жол кырсыгы бүгүн 25-чи майда таңга жуук калаадагы Көксай кичи районунда орнотулган номер 4-чү блокпостто болгон. BMW автоунаасын айдаган 28 жаштагы жаран бетон тосмону сүзүп, андан кийин кайгуул кызматынын авто күлүгү менен кагышкан. Берки машинанын ичинде эки полиция болгон 42 жаштагы кызматкер Жарас Жангазиев тез жардам келгенге чейин алган жаракатынан улам көз жумган. Анын кесиптеши Дастан Абдыканов өтө оор абалда ооруканага жеткирилген. Бирок эсине келе албай ал дагы каза болгон. Айдоочу камакка алынып, ага карата кылмыш иши козголгон. Полициянын айтымында ал мас абалда болгон, деп жазат Спутник агенттиги. Дүйнөдө 25 миллиардердин байлыгы 2 айда 255 миллиард долларга өстү. Эң бай 25 адамдын мал-мүлкү учурда 1,5 триллионго жеткендиги болжолдонуп, дүйнөдөгү миллиардерлердин жалпы байлыгынын 16% түзгөндүгү айтылууда.
Акыркы 2 айда дүйнөдө эң бай деп табылган 25 адамдын кирешеси коронавирус пандемиясына карабай 225 миллиард долларга өстү. Бул тууралуу Forbes басылмасы шилтеме кылып, Известия жазып чыкты. Аталган басылма миллиардерлерге 23 марттан 22 майга чейин көз салган эң бай деп табылган 25 адамдын мал-мүлкү учурда 1,5 триллионго жеткендиги болжолдонуп, дүйнөдөгү миллиардерлердин жалпы байлыгынын 16% түзгөндүгү айтылууда. Алардын ичинен 2 айда Facebook социалдык тармагынын негиздөөчүсү Марк Цукерберг ири киреше тапкан. Анын байлыгы 31 миллиард доллардан 86 миллиард долларга чыгып, Facebook компаниясынын акцияларынын баасы 60% жогорулаган. Жыйынтыгында Цукерберг жер бетиндеги бай адамдардын ичинде 7-чи орунду ээлесе, 2 айда 4-чү орунга чыккан. Миллиардерлердин ичинен онлайн соода менен алектенген Pinduoduo компаниясынын ээси Колин Чен Хуан 2 айда 17 миллиард доллар таап, байлыгы 35 миллиард долларга жетти. Ал эми Amazon компаниясынын ээси Джефф Безос 2 айда 29 миллиард доллар киреше көрүп, анын байлыгы 146 миллиардка чукулдаган. Белгилей кетсек, ал дүйнөдөгү эң бай адамдардын сап башында турат. Ал эми 7-чи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган 100 000 доллар пара алган прокурорго мунапыс берилдиби аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныштырабыз. 8 1 2 Боров кольцо. Раз, два, три. Башкы прокуратуранын тергөө башкармалыгынын муздагы башчысы Кылычбек Арбачиев 2015 жылы Жогорку Кеңештин муздагы депутаты Карганбек Самаковдун ишин жабыш үчүн андан 100 000 доллар пара талап кылган деген айып менен кармалган. Ага карата коррупция беренеси менен кылмыш иши козголуп 14 жылга кезилген. Бирок ага карата мунапыс берилген. Депутаттар коррупция боюнча айыпталган адамга кандайча мунапыс берилгенине кызыкты. Сиздин кеңешиңизди мага керек. Моу коррупция боюнча, педофилия боюнча кандай дейсиз? Мыйзамдарга бир мындай усиливающий амнистияга не подлежат эти статьи преступления деген беренелерди киргизсек туура болобу? Амнистияда бүгүнкү күндө кызматтык кылмыштар бирине да колдонулбайт. Коррупцияга анын ичинде амнистиянын ичиндеги статьялар көрсөтүлгөн булар. Ошонун баары эске алынган. 10 секунд. Аркачиевдин коррупциянын беренесин злоупотребление служебным положением кылып амнистия кылып бериңер. Ал эми буга чейинки амнистиянын бул статьянын өзгөрү башка квалификация болуп атат ал жерде статьялар. Сот башка статьяга өтүп, ошон менен соттоп, анан колдонуп атат бардык. Башкы прокуратура кызматкерлери мыйзамдуулукту бузуп, карга карганын көзүн чукубайт деген принцип менен өз кесиптештерине жан тартып, коррупция беренесин башка беренеге алмаштырышканы акылга сыйгыз жорук деп баалашат юристтер. Булар повернули мыйзамды и вышло кыянаттык эле кылып коюптур, урдабаптыр же пара албаптыр. Коррупция деген өтө оор статья. Оор статья менен ал жанагындай мунапыска чык ата мунапыска чыгарыш үчүн жанагы тиги жерден оңдошкон да. Бул жанагы 200 000 доллар тиги пара сарына айтпай туруп кыянаттык менен сен алып келип бересиң деп айткан сөз үчүн алган үчүн жазалабай жатат. Бул мыйзамды бузуу. Ошон үчүн жалпы коомдо ушундайларды көзөмөлгө алыш керек да. Жарандык коомдун өкүлдөрү башкы прокуратура кызматы мыйзамдуулукту сактабай коррупциялык уюмга айланып калган деген пикирди карманышат. Арпачиевди чыгарышты. Мен кечээ да айттым. Бу кандайча? Прокуратура эмне бүгүнкү күндө көзөмөлдөчү, мыйзамдарды көзөмөлдөп так аткарчу институт эмес эле? Бу деген коррупционный бир институт болду. Биринчи жагынан биз көрүп атабыз ошо прокуратуранын ичинде туура эмес иш кылып кылмыштарды мындай бир ачыкка чыгарбай кайта бүдөнө кылып ушундай бир адамдардын тагдырын кескен жана коррупциялык иштерди аябай иликтеп атабыз. Азыркы тапта жеңил желпи кылмыш кылгандар өтө узак мөөнөткө кесилип кетип жатышат. Ал арада Арпачиевке окшогондор мунапыска илинип эркиндикке чыгууда дейт юрист Ахунбай Кошоев. Таза иши жок калган бир бала чыдабай кетип туруп бирөөдүн тиги бир 2-3 тоогун союп жеп алды. Айла жок эми. Ал Молдованка да
Орусча айтат, от звонка до звонка. Биринчи киргенден звоноктон баштап 5 жыл десе 5 жылдын таптак отуруп атат. Демек мыйзам илгери жаман коомдорду айтчы. Ошол бизге келди. Мыйзам бул жөнөкөй элге, налог бул апендилерге, жөнөкөй элге. А жогоркуларга мыйзам жок деген ушул. Атың ким? Асылбек. Бияка кандай болуп келип калдың? Ушу урулук кылып 4 сомдорду ушу камады. Президент Сооронбай Жээнбеков Улуу Жеңиштин 75 жылдыгына жана Апрель революциясынын 10 жылдыгына байланыштуу мунапыс жөнүндөгү мыйзамга кол койгон. Ага ылайык 60 жаштан ашкан эркектер жана 55 жаштан ашкан аялдар биринчи жана экинчи топтогу мүмкүнчүлүгү чектелгендер, анча оор эмес кылмыштарды биринчи жолу жасагандар, жалгыз бой энелер, көп балалуу аялдар мунапыска илинет. Ал эми өтө оор кылмыш кылгандар, зордук-зомбулукка айыпталгандар, мурда мунапыска илингендер, коррупцияга шектелгендер мунапыс алганга укугу жок. Кылычбек Арпажиев 100 000 доллар пара менен кармалса да көпкө узабай мунапыска илингени коомчулукту нааразычылык кылууда. Жаза аткаруу мамлекеттик кызматы башкы прокуратуранын тергөө башкармалыгынын мурдагы жетекчиси Кылычбек Арпажиевдин жаза өтөөсү тууралуу маалымат берди. Анда Арпачиевке карата мунапыс колдонулбаганы, ал бүгүнкү күндө номер 45-чи жатак абагында жазасын өтөп жатканы, дагы 3 жыл 29 күн бар экени айтылат. Ал эми башкы прокуратура Арпачиевке карата мунапыс колдонулгандыгын ырастаган. Жазаларды аткаруу кызматы менен башкы прокуратуранын сөздөрү эки башка чыгууда. Сапар Акунбеков, Талант Рысов, 7-чи канал, Бишкек. Арпачиев 100 000 доллар пара алып колго түшсө 200 000 доллар берип кутулду да. Интернетте көрүп жатасыңарго, 4 самын уурдаган бала 4 жылга камалганын. Кыргызстан коррупция боюнча жакында дүйнөдө биринчи орунга чыгатко. Эмне үчүн Садыр Жапаровго мунапыс бербейт? Мындай коррупционерлерге мунапыс берсе болот. Соттор иштебейт. Соттордун баарын бийликтегилер сатып алган. Бардык соттор бийликтин сөзүн сүйлөйт. Соттор көз карандысыз болуп мыйзамга гана баш ийиш керек. Эмне деген заманда жашап калдык? Туура эле мунапыс берип бошотушкан, 100 000 доллар эле пара алып кармалганда, тоо курдаса бир жөн чыкмак эмес. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.